Birinci grupa. Sizlerge dağı. Инструкция бар, понятно деп турабы? Таңертелей Бишкек шаардык патрульдук милициясынын имаратында 4 топко бөлүнгөн адистер баш калаанын ар кайсы тарабына жөнөтүлүп жатты. Бишкек шаардык транспорт, патрульдук милиция, салык башкармалыгынын кызматкерлери биргеликте Борбор калаадагы эл ташыган маршруттук таксилерди текшерүүгө алышты. Иш-чарага жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү да катышты. Бул Киев жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кезилишиндеги көрүнүш. Адистер 222 каттамдагы маршруттук таксини токтоткондо бир катар эреже бузуулар аныкталды. Тактап айтканда, унаанын техникалык паспортунда 16 отургучу деп жазылган. Бирок көп жүргүнчүнү батыруу максатында 6 отургучту алып салган. Ошондой эле транспорттун кол тормозу иштебей, санитардык абалы да начар болуп чыкты. Андан тышкары айдоочунун жанында эл ташыганга уруксат кагазы, техникалык жана медициналык көзөмөлдөн өткөндүгү боюнча документтери жок болуп чыкты. Мындан улам аны айып төлөөчү жайга токтотуу чечими кабыл алынды. Айдоочу эртең мененки предрейсовый доход бизде ошонун медицинский жана технический осмотр өтөт бар. Медконтроль менен техника менен. Ошонусу путеводлиси жанында жок экен. И еще сиз көрүп тургандай, бул техсостояниеси начар абдан. Ичиндеги 16 отургуч болсо жүргүнчүлөргө, бул 10'un эле 6'сын чечип салган да. Еще кол тормозу иштебейт, терезеси сынык, аптечка кине түштүрү жок. Ал эми айрым маршруттук таксилерди токтотуп, жай мезгилинде унаанын ичин таза кармоо боюнча эскертүүлөр берилип, узатылып жатты. Ой, биздин жолубуз чаңда, деп чаң микрорайон, деякта жыл массив чаң, бүтүнө чаңда. Адистердин айтымында Бишкек шаарында эле 43 эл ташыган менчик фирма иштейт. Болжол менен аларда 1000'ден ашык маршруттук таксилер бар. Анын 20-30% тиешелүү эрежелерге жооп бербейт дешет адистер. Мындан улам аларга чара көрүлүп, лицензияларын чакыртып алуу жагы каралышы мүмкүн дешет калаа аткаминерлери. Тамеки чегүү, телефон менен сүйлөшүү, анан баягы неположенное место деп коебуз. Баягы жүргүнчүлөр сураса деле, сурабаса деле, кол көтөрсө деле баягы неположенное место деген ошол да. Нарушенияга карабай туруп токтоп жүргүнчүнү алып атканы. Ушул боюнча дагы бүгүнкүнгө чейин бул маселелердин бардыгын биз өзүбүздө ушул жетекчилерин чогултуп айтылган. Бул өнөктүк бир айга созулат. Бул аралыкта айдоочулар 3 ирет мыйзам бузса өздөрү жооп берет. Ал эми анда дагы аларга чара көрүлбөсө фирма жетекчилеринин жоопкерчилиги каралат дешет адистер. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.